290 000 долларга 10 машиналык парковкасы бар. Көк Жардын центринен ушундай самый шикарный двухэтажный особняк сатылып жатат, достор. Ал эми элестетиңиздер, биз ушул үйгө чейин үйлөрдү реклама кылып келатабыз, бирок 10 машиналуу парковка деген бул эксклюзив, достор. Мындай үйдү сиздер, мен дагы, сиздер да биринчи жолу көрүп атасыздар. 10 машиналык парковка дегеним мына, достор, могул жерде үй турат да, мына бул үй турабы, ал эми бул жерде трансформация турат да. Мына трансформация менен мына бияка кире турганга бир гана ушул биз сатып аткан үйгө гана уруксат экен, чтобы машиналарын токтото турган. Бул үйдүн өзүнүн ходу бар, өзүнүн дарбазасы бар. Элестетиңиз, үйдүн кенендиги 3 сотых, жердин өзүнүкү, бирок машина парковка 10 машина. Эртең ушул үйдү алып сиз той кыласызбы, конок кыласызбы, каалаган коногуңуз келсе да, 10 машинаны смело батыра алат экенсиздер. Мындай эксклюзивный домду алганга аракет кылыш керек. Ушул 10 машиналык парковкасы менен Көк Жардын центринен 3 сотых жер. Мына айланасына жалаң ушундай этаждар чыгып атат. Көрсөтсөңүз, оператор мырза, айланасына ушундай этаждар чыгып атат. Анан ушул үй 290 000 долларга срочный цена менен сатылып жатат. Үйдүн ремонту свежий, жапжаңы. Ал эми ичинин жалпы квадрат метри 170 квадрат метр. Бул жерде эшикте ушундай өздөрүнүн приятный очокканасы бар экен, шашлык жасаганга, достор менен отурганга жана ушундай сонун кылып бул жерде жасап коюптур. Ал эми үйдүн ичин көрөм дегендер мен менен жакыныраак келиңиздер. Бисмилла. Ушул видеону көрүп аткандар «Ушундай үй мага буйрусун» деп комментарий калтырып коюңуздарчы же «Ушундай үй буйруш үчүн мага жакты» деп жазып коюңуздар. Бисмилла. Киргенде эле кире беришинде ушундай холл, атайын бул өзүнчө бөлүп коюптур, кийим сийим иле турган, бут тапочка кое турган. Жана биз кирип эле оң жагынан баштайлы. Вау, оң жагына киргенде, достор, ушундай белоснежный кухня. Ал эми бул үйдүн өзгөчө жери, достор, айланасын баардыгын охрана кайтарып турат. Ар бир комнаталарга датчик коюлган. Эгерде сиз бул үйдү алгандан кийин бир жака кетсеңиз, үйгө ким бирөө кирсе, даже мышык, чымын жөргөлөп кирсе дагы, датчик аркылуу хозяиндер билип турат. Кухнянын кенендиги да сонун экен, кухня гарнитур да абдан кымбат коюлган. Жана албетте, бул кирип келе жатканда эле сол жагы зал. Залдын да кенендиги сонун. Бул жерде көзүңүздөргө эмне мебель көрүнүп атса, ошол мебелдердин баары калат. Эми бул пардаларды ачпай эле коеюн, чтобы видно да. Бул жерде панорамный, могул жерде көрсөңүз, мына панорамный окнолор бар экен. А биз болсо кийинки комнатага киребиз. Вай, мен моундай чоң санузелди көрө элекмин, достор. Ушундай чоң санузел бар экен. Бул жагын тартпай деле койсоңуз болот, бул жагын кийим сийим жая турган жер экен. Ал эми бисмилла деп экинчи этажга чыгабыз. Лестница дагы очень удобно жасалган. Экинчи этажга келгенде дагы сразу биз сол жака кайрылалы. Сол жагына кайрылганда бул экинчи этаждын общий санузели. Санузелдер аябай чоң жасалган. Бул жактын 3 сотук жердин красный книгасы бар жана 10 машиналык парковкасы бар. Ушул гана үйгө гана разрешен. Бияк детская комната экен. Оператор мырза, көргөзүп коюңуз, сонун жасалган. Ал эми бул жак гостевая спальная окшойт, уютно, шикарно, мощно демекчи беле. Ал эми бул жер болсо спальная экен. А бул жер мастер спальная деп койсок болот, анткени бул жакта өзүнүн гардеробная бар экен, достор. Родительская спальная, мастер спальная. А биз бул жерден мына ачылат, балконго чыгабыз. Вай, балкондун кенендигин караңыздарчы, достор. Ушул эксклюзивный үй сиздерге буйрусун деп ниет кылмакчымын. Ушул үйдү алам дегендер алда турган номерлерге байланышыңыздар, анткени бул үйдүн өзгөчө жаккан жери 24 саат охрана кайтарып турат, көзөмөлдөп. Ар бир комнатасында датчик бар, свежий ремонт жана ошондой эле 10 машиналык парковкасы бар. Жада калса айылда үйүңдө 10 машиналык парковка жок го, достор. Эртерээк аракет кылып алып калыңыздар. Бул жер мына Алматинка көчөсү. Мына, оператор мырза, келсеңиз жакыныраак. 7 апрель, узун көчө. Мына бул жерге, достор, бир 500 метр басканда элечи, бул примерно элестетсеңиздер, мына Көк Жардын так центринде да жайгашкан да. Эми мындай эксклюзивный үй сиздерге буйруш керек. Кастро Инвест, Кыргыз недвижимость самый шикарный үйлөр сиздерге тартуулап берет. Срочно покупайте, друзья. Рахмат, ай.